Аптаптуу ысык жай мезгилинде бир четинен суусунуңду кандырган, бир четинен салкындаткан балмуздак жөнүндө көп нерсе билип алалык. Балмуздак көбүнчө сүт азыктарынан, ар түрдүү жыт бергич химиялык заттардан, көптөгөн кошулмалардан турат. Аны бир гана сүт азыктарынан даярдабастан өсүмдүктөрдүн ширесин тоңдуруп алуу менен да жасаса болот. Мындайча айтканда, жер жемиш музу же орусча фруктовый лед. Балмуздак алып жатканда сапаттуусун сыртындагы белгиленген айы күнүнө карап алуу керек. Кээ бир балмуздактарды кирдеп, жарактан чыгып, жегенге болбой калган айрандан же сүт азыгынан жасап коюшат. Эгерде эскирип убактысынан өтүп кеткен балмуздак жеп алса, эң коркунучтуусу ууланып калышы мүмкүн. Балмуздак мындан 4000 жыл мурун Кытайда пайда болгон. Аны сыйлуу адамдардын алдына десерт катары тартуулашчу. Тоңдурулган атайын муздарга жемиштерди аралаштырып, өтө кооз айнек идиштерге салып коюшкан. Ал эми азыр биз жеп жаткан таттууну жасоо үчүн 1840 жылы англиялык уйгу жейкеси Нэнси Джонсон балмуздак аппаратын ойлоп тапкан. Анын атын фризер деп атаган. Ал эми Түркияда болсо балмуздакты дондурма деп атап, кардарга сунарда бербей айласын кетирет. Балмуздак туурасында кызыктар. Балмуздактын чыныгы мекени Кытай, андан кийин Рим. Римге Кытайдан келген кербендер, соодагерлер жеткирген. Ал эми жемиштүү муз эшикте тоңуп калган ширеден пайда болгон. Бир күнү кышында америкалык Фрэнк Эперсон ширени ичип атып, эшигинин алдына кое коюп, үйгө кирип кетет. Ошол бойдон эртең менен туруп ширени караса, тоңуп калыптыр. Анын ичинде болсо ширени аралаштыруучу атайын таякча кошо тоңгон. Кызыгып кетип даамдап көрсө, абдан таттуу, ошол эле учурда жагымдуу да болгон. Ошентип 10 жылдан соң Фрэнк Эперсон жемиштүү муз чыгарган чоң фирма ачкан. Балмуздакты текшерүү үчүн профессионалдар алтын кашык колдонушат. Себеби алтын эч качан муздак нерсеге даамын чыгарып жибербейт. Ар жылы болжол менен 15 миллиард литр балмуздак сатылат. Американын Кошмо Штатында жыл сайын июнь айында балмуздак майрамы белгиленет.